Pedagogika илимдеринин кандидаты, Кыргыз Республикасынын билим берүүнүн мыктысы, Баткен мамлекеттик университетинин Сүлүктүү аймактык институтунун филология жана педагогикалык билим берүү кафедрасынын доценти Абдуллаев Розимират Мамажанович 1965 жылы 2 февралда Лейлек районунун Ак Суу айылында мугалимдин үй бүлөсүндө туулган. 1990 жылы Ленинабад мамлекеттик педагогикалык институтун аяктап, өзү туулуп өскөн Ак Суу айылында мугалим болуудан алгачкы эмгек жолун баштаган. Абдуллаев Розимират Мамажанович жогорку билим берүү тармагында 1998 жылдан бери эмгектенип келет. Бул мезгилдин ичинде 2002 жылы педагогика илиминин кандидаты, 2006 жылы Кыргыз Республикасынын билим берүүнүн мыктысы, 2009 жылы доценттик наамга ээ болгон. Бир монография, 3 окуу усулдук колдонмонун, 40тан ашуун илимий макаланын автору. 2016 жылы Баткен мамлекеттик университетинин структуралары арасында өткөрүлгөн конкурста жылдын мыкты кафедрасы, 2018 жылы Батмунун Сүлүктүү аймактык институтунун мыктынын мыктысы наамдарына, 2018 жылы жылдын чыгармачыл инсаны медалына ээ болду. Розимират Мамажанович 2006 жылдан 2012 жылга чейин институттун окуу усулдук бөлүмүн жетектеп, 2012 жылдан 2017 жылга чейин педагогикалык билим берүү, кийин филологиялык жана педагогикалык билим берүү кафедраларынын башчысы кызматтарын жетектеп келди. Окуу усулдук бөлүмүндө иштеген мезгилде окуу процессин уюштурууда Батмунун структуралык жана регионалдык деңгээлдеги студенттердин предметтер жана адистиктер боюнча процессине тиешелүү семинарларды өткөрүүдө салымы чоң. Розимират Мамажанович окуу иштерине байланышкан бардык тапшырмаларды мыкты аткаруучулугу, жөндөмдүүлүгү менен өзүн тажрыйбалуу педагог катары көрсөтө алды. Студенттерге адистик боюнча билим берүүдө дайыма изденүү менен иш алып барат. Андыктан Абдуллаев Розимират Мамажановичти 2020 жылдын Баткен мамлекеттик университетинин мыкты доценти наамына татыктуу деп эсептейбиз.